Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Биз бүгүн Бишкек дүкөнүнө келдик. Бишкекте, билесиздер, ачылган 3-4 ай болуп калды. Аябай көп кийимдер бар. Учурда 50%га чейинки арзандатуу болуп атыптыр. Эң бир элди оозун ачырганы шубалар 4900 рубльден экен. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Видеонун аягында метродон кандай келиштин жолдорун көргөзөмүн. Торговый центрдин экинчи кабатында жайгашкан, мындай айткандачы. Электрозаводская метросунда келгенде Асуу карындашыбыз өзү күтүп алды, толук маалымат берип, өзү тааныштырып өтсүн анда. Кандайсың? Саламатсыздарбы, келиңиздер. Бул жактан Шубалардан. баштайлы анда. Ушул жакта бизде шубаларыбызга скидка болуп атат. Булардын баасы 6750 рубльдан сатканбыз, азыр скидка менен 4900 болуп атат. Ушундай расцветкалары бар, бордовый, азыр самый тренд болуп аткан цвет. Бул жакта ушундай пальтолорубузга да скидка болуп атат, 75% шерсть. Каалаган фасондо, каалагандай пальтолоруңуздарды таба аласыздар. Булардын баасы 15 650 рубльдан болсо, эми 8500гө ала аласыздар. 8500гө. Мындан аябай көп окшойт, а? Ооба, ушундай мындай шерсть пальтолорубуз да жаңы поступление болуп келди. Бизде аябай ушул пальто көп өтөт, бат эле түгөнүп калат. Анан сурашканынан кайра алып келдик ушундайларды. Той көйнөктөрдү дагы көргөзүп кетсек. Бул жакта ушундай көйнөктөрүбүз бар. Мындай оронгон айымдарга, оронбогон келиндерге, бүт баардыгына бар. Жаш кыздар дагы кийсе болот, ушундай көйнөктөрүбүз бар. Вечерний платьянын баардыгы бар экен, значит, а? Ушундай Бааларын тренд болуп жаткан көйнөктөр. Бааларын кошуп. Бааларын дагыбы? Булардын баасы 3250 рубльдан. 3250 рубльден. Ушул жакта ушундай трикотажный көйнөктөрүбүздүн баардыгына скидка болуп атат. Булардын баасы 4400дөн болсо, скидкасы менен 3200 болгону. Ушундай расцветкалары бар. Ушундай көйнөктөрүбүз дагы бар, бүт баардыгына скидка болуп атат. Размерлери стандарт булардын, 42ден баштап даже 50гө чейин түшкөн көйнөктөрүбүз бар. Ушундай двойкаларыбызга да скидка болуп атат. Булар 3950 рубльдан болсо, скидкасы менен 2900дөн. Шымдын дагы көп түрү бар экен сиздерде, а? Джинса шымдардын дагы. Вот ушундай двойкаларыбыз дагы бар. Юбкалардын дагы Капюшонкасы түрлөрү менен. бар экен. Мына караңыздар, мына бул жерде дагы. Баалары кандай эми бул шымдардын баалары? Бул шымдардын баалары 2950 рубльдан. А ушул жакта мондой джинс Юбкалары. Бул жакта Башкасы. ушундай шымдарыбызга да скидка болуп атат. Булардын баасы 4100дөн болсо, эми 2900гө ала аласыздар. Баардык размерлериңиздер бар, келип жетишип калыңыздар. Вот ушундай зимний шымдар жалаң. Зимний шымдар. Бул жакта ушундай двойкаларыбызга дагы скидка болуп атат, юбкалары менен. Почти 50% арзандатуу болуп атат биздин магазинде. Каалаган фасондо кийимдериңиздерди таба аласыздар. Учурга юбкалар дагы бар экен да. Баалары канча эми ошол юбкалардын? 2950дөн. Образдар дагы бар экен, а? Образдарын айтып коелук мына. Бул двойка асты үстү менен, а бул жакта ушундай образ жасап койгонбуз. Мына шымдар, атай футболка кийгизип, рубашкасы менен. Бул жакта курткаларды көргөзө кетели. Бул жакта ушундай курткаларыбызга, мондой пальтолорубузга скидка болуп атат. Ушул пальтодон бирөө калды, 42-размер. Бул пальтобуз 5750 рубль болсо, эми 4600гө ала аласыздар. Ушундай курткаларыбызга да скидка болуп атат. Булардын баасы 4100 болсо, эми 2900гө ала аласыздар. Ушундай расцветкалары бар, размерлери бар, тактап алсаңыздар болот. Бизде ушундай самый тренд болуп жаткан ушул курткабызга да скидка коюлду. Булардын баасы 7650 рубль болсо, эми скидка менен 4700гө ала аласыздар. Бунун черный расцветкасы дагы бар. Бияка кое берейинчи. Бизде ушундай кышкы бомберлерибизге дагы скидка болуп атат. Булардын баасы 6250 рубль болсо, эми 3900гө ала аласыздар. Мындан дагы расцветкалары бар. Вот караңыздар. Ушундай курткаларыбызга да скидка болуп атат. Булардын баасы 3950 рубль болсо, эми 3000ге ала аласыздар. Размерлери бар. Ушундай курткаларыбызга да скидка болуп атат. Булардын баасы 7250 рубль болсо, эми 3800гө ала аласыздар, эжелер. Размерлери бар. Бул курткабыздын баасы 16 450 рубль болсо, эми 10 500гө ала аласыздар, эжелер. Ушул курткаларыбызга 4650 рубль болсо, эми 3900гө ала аласыздар. Чоң размерлери дагы бар, 54кө чейин. 5250 рубль болсо, 3800гө ала аласыздар ушул курткабызды. Расцветкасы бар. Ушул курткабызга скидка болуп атат, почти 50%. 19 950 рубль болсо, эми 14 500гө ала аласыздар. Вот натуральный мех, наполнитель био пух. Бул жакта да узун курткаларды да көргөзө кетели. Ушундай бизде каалаган фасондо курткаларды таба аласыздар. Мына ушул курткабызга 15 650 рубль болсо, эми болгону 7800гө ала аласыздар ушул куртканы. Мыналар чатыштырып койду. Бизде ушул курткаларыбызга да скидка болуп атат. 6900дөн болсо, эми 4500гө ала аласыздар ушул куртканы. Бизде самый тренд болгон ушул курткабызга да скидка болуп атат. Булар 9450дөн болсо, эми 5500гө ала аласыздар ушул куртканы. А бул жакта ушундай курткаларыбызга да скидка болуп атат. Бул курткалар 6450 рубль болсо, эми 4900. Ушундай курткаларыбызга да скидка болуп атат. Булар 15 650 рубль болсо, эми 9200. Бул курткаларыбыз 9650 рубль болсо, эми 5600дөн. Ушул жакта ушундай курткаларыбыз да бар. Бир аз кыскараак фасондо издеген айымдарга. Бул курткаларыбыз 7250 рубль болсо, скидка менен 3800. Размерлери бар. Бизде мындай апаларыбызга ушундай сонун курткаларыбыз бар. Ушул курткаларыбызга да скидка болуп атат. Түшүп кетти. Түшүп кетти. Кыркып коесуздар, э? Ооба. Бунун скидкасы жазылбай калган окшойт. Азыр кое туруң. А, бар экен мына. Ушундай курткаларыбыз бар апаларыбызга дагы. Бул курткаларыбыз 8650 рубль болсо, эми 5200гө ала аласыздар. Бизде ушундай курткаларыбызга да скидка болуп атат. Караңыздарчы, кандай сонун. 6250 рубль болсо, эми 3500гө ала аласыздар. Ушунун эле үч расцветкасы бар. Каалаган цветтериңиздер. Всё. Бул О, жактан жемпирлерди айтып туруп, ушундай. эмне кылат? Жемпирлер калып кетти. Аха, мына шымдарды айтып коеюн. Ушул стойкадагы шымдардын баардыгы 1800дөн, размерлери бар, начосу менен калың аябай. Кең. Бул жакта ушундай кофталарыбыз бар. Көрсөңүздөр болот, келип кийип көрүңүздөр, жетишип калыңыздар. Ушуларга да почти скидка болуп атат. Каалаган фасондо, каалаган цветте ушундай кофталарды да таба аласыздар. Мындай юбкаларыбыз бар. Биякта спортивкаларды көргөзүп коеюн, э. Бизде ушундай зимний спортивкаларга бүт бардыгына скидка болуп атат. Булар 6150 рубльдан болсо, эми скидкасы менен болгону 4200гө ала аласыздар. Расцветкалары бар, каалаган фасондо. Вот караңыздарчы. Жалгыз спортивный шым издеген айымдарга ушундай шымдар келди бизге. Болгону 2000ден. Бул жакта көйнөктөрүбүздүн баардыгына скидка, аябай чоң размерлер дагы издегендерге бар, бүт баардыгына ушундай көйнөктөрүбүздүн баардыгы скидка болуп атат. Келип, кийип көрүп, размерлериңиздерди тактап алсаңыздар болот. А биякта примерочныйларды да көргөзүп койсок. Биз ушундай каблуктарды атайы коюп койдук мына мындай салфеткаларды бүт. Сухой бар, влажный Влажный, да, салфеткасы бар экен. Салфеткалары бүт баардыгы Мусорный ящиги бар. менен бар экен. Кетсе, терлеп кетсе, башка Мындай болсо. примерочный только Бишкек бутикте эле бар го. Жакшы. Бул жакта сумкаларды да тартып коесузбу, бүт баардыгы недавно алып келдик. Натуральный кожалар дагы бар, могул жакта да сумкалар бар. Баалары Баардыгы. кандай болуп калды? Булардын баалары өзүнүн качествосуна жараша ар кандай баалары. Бул жакта натуральный кожаларыбыз дагы бар. Бияктан бир эки сумканы көргөзүп коелукпу, э? 9650 дейт мына ушул. Натуральный замша, көрсөңүздөр болот. Бул жакта да ушундай сумкалар аябай көп, натуральный кожа бизде сумкаларыбыз. Вот булардын баасы 5950дөн, расцветкалары дагы бар. Ой, жоолуктардан көргөзөлүк оронгондорго. Бизде оронгон айымдарга бүт жоолуктардын баардыгы бар. Вот жакында эле Дубайдан ушундай жоолуктарды алып келдик, көрсөңүздөр болот. Шарфтар бар, ушундай кошелектор бар, бүт баардыгы, украшения баардыгы бар. Моундай сонун шакек, браслет, цепочка, сөйкө, бүт баардыгы бар. Вот бизде сураныштар боюнча ушундай носки, анан капрондорду дагы алып келип койдук. Аябай жакшы экен, туугандар. Анан буга чейинки тартылган видеолордо оюндарды уюштурулган да, алар уже жеңүүчүлөр аныкталыптыр. Ошол приз алып кеткен кайсы эжебиз келди? Бир эжебиз келди, азыр 10 000 сертификатка ошо кийим азыр кыдырып алып атат он Кайсы миңге эже экен? Азыр. Эже, сиз эмеспи? Азыр примерочныйда кийинип атат Примерочныйда окшойт. бар болсо, чакырың эле бери жака, бир ютубка бир тартып коеюн, чынбы, жалганбы. Ошо Чыксын алган да. кийимдер менен дагы кошуп, аягында тартып койсок. Бул жакта ушундай жаш кыздарга бизде сураныштар боюнча ушундай лонгсливтер кайра повтор келди. Бүт размерлери дагы бар, расцветкалары дагы бар, келип кийип көрсөңүздөр болот. Ушундай каалаган юбкаларыңыздар дагы бар, атлас. Вот ушундай кийимдер дагы бар. Ушундай пиджактарыбыз дагы бар, расцветкалары дагы бар пиджактардын. Ушу бул жакта дагы асты үстү менен пиджактар бүт баардыгы. Размерлери бар, расцветкалары бар, келип кийип көрүңүздөр. Качествосу аябай жакшы. Вот ушундай сумкалар дагы бар бизде. Сумканын түрү бар бизде, бир 20-30 чактуу. Мынакей, 10 000 белектин ээси, подарканын ээси ушул жерден кийим кылып атыпсыз анда. Ооба. Чын бекен? Ооба. Ишенбедиңиз беле же ишендиңиз беле? Мен өзүм утам деп ишенбедим, бирок чын экенине ишенгенмин. Оюн болушуна, чын экенине ишенгенмин аябай. Аябай кыялданганмын утуп алайын деп. Кыялым орундалып, ушинтип 10 000дин ээси болуп турам. Бул жерге келип кийинсеңиздер, башка магазинден кийим алгыңыздар келбей калат, чындыгындачы. Аябай качествого баа беришет булар. Ошо сиңдим экөөбүз келип, азыр кийим тандап, кийим алып кетип атабыз. Жакшы. Келиңиздер, барыңыздар, алыңыздар. Ишиңизге ийгилик. Ишиңизге ийгилик. Мына келип ойноп туруңуздар. Буга чейин уткандар, подаркаңыздарды алып кетиңиздер. Мунун баары чындык. Буга чейин эле негизи бул көп эле оюндар уюштуруп жүрөт го. Уткандар болсо, комментарий жазып коюңуздар, а. Кудай кааласа, кийинкилерине дагы бир өзгөчөлүк, розыгрыштар, ушундай оюндар менен тартууга аракет кылабыз. Каналга катталыңыздар. Эже карындаштар, келе берсеңиздер болот. Иштөө акысы 10дон 10го чейин. Бизде режим Айтып коер. коюңузчу, саат 10дон баштап саат 9га чейин иштейбиз. 10дон 9га чейин иштешет. Жөн эле айтып койсоң, ошол жерде кыркып коебуз анан. Жаман иштик ойдот экенсиң, карындашым. Эй, кел. Азыр башынан сүйлөйүн эми. Иштөө убактысы эртең мененки 10дон кечки 9га чейин, доставкалары бар. Ал жагы акылуу экен. Негизи эле весь Россия боюнча Почта Россиядан алсаңыздар болот. Чалып байланышыңыздар, весиңиздерди, боюңуздарды айтсаңыздар, ошого карап салып беришет. Мурда кийин уткандар болсо, жазып коюңуздар. Мындан кийин дагы эми, кудай кааласа, жакшы белектер коюп ойнотобуз дейт. Көрүшкөнчө каналга катталыңыздар. Ассаламу алейкум. Электрозаводский метродон мына ушул биринчи выходунан чыкканда, Серебряный дом торговый центри ичинде түз эле киресиздер. Мени менен чогуу бассаңыздар, баарын көрсөтүп берем. Мына, мекендештер, ушул жактан түз киргенде эле, мына ушул эскалаторду көрүп турсаңыздар, ошондо экинчи этажга чыкканда Бишкек бутик. Мына, туугандар, ушул жерден эскалатордон көтөрүлөбүз. Ушундан түз эле чыкканда, мына могул жакта Бишкек деп. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.